Сизде мал мүлкүңүз, эч нерсеңиз жок болсун, бирок ден соолугуңуз болсо, сиз байсыз. Сиз байсыз, сиз миллионерсиз. Бирок сиз миллионерсиз, ден соолугуңуз жок. Зыркыратып ден соолугуңузда бир нерсе сизди оорутуп турат. Анда сиздин бул мал мүлк дүйнөңүздү көзүңүзгө көрүнбөй калган нерсе. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айткан экен: Аллахтан сурала турган нерселердин эң афзалы ушул болсун, афият болсун, ден соолук болсун, сак саламатчылык, ушуну сурагыла. Пайгамбарыбыздын башка бир хадисте мындай деген экен: ким эртең менен уйкудан турганда маанайы жакшы, ооруган эч жери жок, жүрөктү сыздатып, зыркыратып ооруп аткан эч жери жок, ден соолугу жакшы да, ал кишинин ошол күнгө саатан кечке чейин жей турган азык оокаты бар, жей турган кампасында будайы, наны, уну турат, ошол күнгө жете турган ушул нерсеси бар болгон болсо ушул кишиге дейт, анда жарык дүйнөдөгү жакшылыктардын баардыгы берилиптир деп эсептейт.